Ошол чоң тою десек болот. О, карындаштарым. Дилберим ай, дилберим, ай, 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 дилберим ай, дилберим. 40 жыл бир гана сен эмес, толугу менен биз дагы ушундай кыздуу болуп атабыз. 40 жыл бир гана сен эмес, толугу менен биз дагы ушундай кыздуу болуп атабыз. Жакшылыктар болсун үйүңөргө, той алып келген, үйүңөргө береке алып келген, үйүңөргө күлкү, бакыт алып келген кыздардан болсун дагы. Атайын Дубайдан келип турмун. Гуччилерди кийип. Амина биздин сестренкабыз болуп калды. Ошон үчүн в любой момент келип Аминаны карап беребиз. Ошондой эле, ооба, өмүрү узун болсун. Пусть Амина вырастет красивой, умной, в школе хорошие оценки получала. Мы после лица спадала, мы ее очень сильно любим, и пусть будет красивее всех нас. Максат байке кызын. Мойнума саласың вальс, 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 кубанычым таркабасын, кайрадан кар кечип кубалашып, кечинде сабактан тарачубуз, кечинде сабактан тарачубуз. Браво! Вячеслав Жагантын. Бир упай. Буюрса, артынан уу келсин, сиздерге чыгармачылык ийгилик жана Аминанын өмүр жашы узак болуп эле, келечекте Аминанын тойлоруна келели, ушундай тойлор көп болсун. Бүгүн көрүп турам, чындыгында шоу бизнесте Максат байкени, Алтынайды сыйлаган адамдар көп, бирок алардын арасынан тандап тандап чакырыптырсыз. Тоюңуз кут болсун. Салам, браво! Бул да кыргыздын салты, адаты. Атадан балага, баладан энеден келаткан сонун ырым жырымдар. Бул гүлдөрдү атайын стюардессаларга берелик жана стюардессалардын маанайы Бишкекке учуп барганга чейин жакшы болсун деп алып алдык. Мага берилген гүл бул меники болуп калат, ошондуктан мындан ары кимге береримди өзүм чечем. Эки гүлдүн бирөөсү Кыргызстан, эки гүлдүн бирөөсү кыргызстандык Нуржамал аттуу стюардесса кызга кетти. Аны видеого тарта албай калдык, бирок ошентсе дагы менин жанымда кичинекей ушундай балапан отуруп келди. Аны менен ойноп, кантип бат эле Бишкекке келип калганыбызды сезбей калдым. Паспорт у вас есть? Ага. Thank you. It's for you. Is it? For you. You can take it. Yeah. Thank you very much. Yes. Really nice. This my. Do you have any stewardess? Wow. My name is Anjali. Дубайдан кийин, албетте, Бишкектин аба ырайы бизге аябай эле салкындай сезилди. Кайра Бишкектен кучагыма гүл толо кубаныч менен тез эле үйгө кирип бардык. Спасибо. Открывай его.